Сұрауыңыздарға рахмат. Ең тура үш себебі, бірінші себебі өзіңіздер білесіздер, мұны біздің Юркубаштағы айтып отырады. Бұл қазу іштерінің кешендігі. Бұл ошол қалақ бассейнде қазу іштерінің кешендігі 1-1.5 айға кеш басталды. Екінші себебі рынокта көлемнің аздығы. Өзіңіздер білесіздер, көлем көп болғанда рынокта тұрақты бағырдалы болады, и баға аңшалық көтерілмейді. Үшіншіден, баяғы суық келгенге жараша, биздин керектөөчүлөр тараптан абдан суроо талаптын күчөшү. Ушул убакка чейин урматтуу керектөөчүлөр албай, июнь айында, июль айында, август айында, сентябрь айында бар болчу да кээ бир компанияларда өзүңүздөр билесиздер. Азыр сууктаган сайын алардын суроо талабы абдан күчөп, анан баягы алып сатарлар ошондон пайдаланып, ошо үчүнчү себебин алып сатарлар дагы кирет. Үстөгөн кошуп, өзүнүн иштерин алып барып атат. Ошон үчүн жөнгө салуу кирген бүгүнкү күндө. Жөнгө салуу киргенден кийин сиз айтып аткан фактылар бар, урматтуу журналист, сиз жана белгилеп эдиңизби? Ошол фактылар боюнча мен айткан 80 иш чарабыз ошолорго. Жанагы биз 1000 сомдон, 5000 сомдон, 13 000 сомдон айыптарды салып атабыз, анан предписание берип атабыз бүгүнкү күндө. Анан дагы бир жагдай, мен өзүм барып ошол жерде 5-6 жолу бардым, калганда мен барганда 4.5 миңден сатат экен да, мен кеткенден кийин, биз кеткенден кийин. Дагы эле баягы өзүнүн ишин улантып атат да, мындай фактылар дагы бар. Ошон үчүн бүгүнкү күндө тийиштүү азыр дагы бир ыкмалар менен иш алып барууну чечтик. Кыргыз көмүр компаниясы, биз, анан жумушчу топ азыр жанагы стихияны биринчиден өзүнүн эрежеси менен эрежеге келтирсек, экинчиден ошол жакта сатып аткан көмүрлөрдүн баардыгын компанияларда сатса, анда туруктуу кырдаал болуп баага таасирин берет да. Бул бир жагы. Экинчиден жасалма жол менен бааны кармап туруу кыйын. Экинчиден көлөмдү көбөйтүү жагы боюнча да биз ошондо кайрылуу жолдобуз. Бүгүнкү күндө ал боюнча дагы тийиштүү ошо мамлекеттик ишканага көлөмдү көбөйтүү жагы боюнча тапшырма болду рынок алып чыгуу боюнча. Үчүнчүсү, ал жакта башка компаниялар иштебей атат. Аларга дагы биз өзүбүздүн сунуштарды жөнөткөнбүз. Бүгүнкү күндө ачуу иштери болуп атыптыр. Ал дагы кырдаалга бир себеп болуп атат да. Ушул жагдайларды эске алганыбызда мына Казакстан боюнча бүгүнкү күндө 4500 сатылып атат. Мен эртең менен дагы барып келдим. Мына биздин Бишкек шаарынын ал жерде 4500 сатылып атат. Биздин ички өзүбүздүн кара кеченин көмүр боюнча маселелер бар. Ал боюнча иштеп, жакынкы арада турукташтырабыз буюрса.